Ай, сонун турбайбы? Кут болсун жаңы үйүңөр. Ай, Кыргызстанда да иштеп, ушундай үй алса болот бекен, э? Ооба да, мен. Кантип? Максат, мээнет, ниет менен. Башында тапканыбыздын баары эле батирге, кийим кечегиге, айыл апайга эле кете берчү экен. Кийин ойлоно баштадык. Эмне, биз өмүр бою батир жашап жүрө беребизби? Ай, батирдин акчасын төлөбөйсүңбү? Мен бир айда 25 000 табам, Чыңгыз болсо 30 000 табат. Экөөбүздүн тең айлыгыбызга 48 айга узартып төлөө мөөнөтү менен үй алдык. Ай сайын 45 000ден төлөй баштадык. Чыңгыздын жумушу 5те бүтөт. Ал жумушунан чыгып, түнкү саат 10го чейин таксиде иштейт. Байке, ЦУМга барыш керек. Отур, кеттик. Таксиден түшкөн акчаны тамак ашка жана үй тиригине жумшайбыз. Үнөмдөй баштадык. Атүгүл жумушка дагы тамагыбызды алып бара баштадык. Көрсө, максат коюп, аракет кылсаң, баары болот экен. Бери карагыла. Кут курулуш компаниясы. Үйлүү болуу кыйын эмес.